Корзинага өзүбүзгө керек нерселерди тандап бүткөндөн кийин бул жерде мына «Выберите точку доставки» деп турат, ушул жерде басабыз. Бул жерден басканда мына мен заказ кылган немелер, офистер чыгып калды. Мен өтө көп офистерге заказ жазамын. Вот эми азыр бизге жаңы офис керек боло турган болсо, мына бул жерде плюс деген турат, ошону басабыз. Буну басканда мына «Изменить страну» деп турат. Кыргызстан, Кыргызстанга кетире турган болсок, Кыргызстан, вот бул жерден мына Кыргызстан дегенди тандайбыз. «Изменить город», кайсыл шаардан керек сизге? Вот могул жерде мына баардыгы бар. Мага бул жерден азыр Жалал Абад керек. Вот Жалал Абад. Сизге кайсы точкага доставка керек болсо, ошол городду тандасаңыз болот. Анан могул жерден «Самовывоз» дегенди басасыз, анан «Продолжить» дегенди басасыз. Вот анан ушундай болуп чыгат. Эми бул жерде могул жерди басабыз, могул жерде. Вот мына бул жерди басканда мына мага мына азыр ушул офисти басамын. Мына басканда «Выбрать» деп турат, вот ушуну басабыз. Мына «Выбрать» дегенди баскандан кийин ылдыйга түшкөндө мына «Продолжить» дегенди басабыз. «Продолжить» деп баскандан кийин вот мына ушундай болуп чыгат. Бул жерде мына «Заказать» дегенди басып койсок болду, заказ кетет.